министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын борбор азиядагы башкаруучу директору жужан нахаргитай менен жолугушту жолугушуунун жүрүшүндө тараптар өз ара аракеттенүүнүн жана эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулады акылбек жапаров министрлер кабинетинин ишиндеги артыкчылыктуу багыттарды белгилеп республика үчүн узак мөөнөттүү стратегиялык артыкчылык катары жашыл экономиканы өнүктүрүү ресурстук жана энергетикалык үнөмдөө энергиянын альтернативдүү жана жаңылануучу булактарын пайдалануу өлкөнүн глобалдык жылуулуктун кесепеттерин алдын алуу боюнча эл аралык аракеттерге кошкон салымын эсептелээрин кошумчалады европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын борбор азиядагы башкаруучу директору жужанна харгитай жакында борбордо энергетика тармагын өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары сунушталган өлкөнүн энергетикалык тармагын трансформациялоо боюнча форумдун ийгилик өткөндүгүн белгиледи ошондой эле ал министрлер кабинети тарабынан даярдалган антикризистик чаралардын планын белгилеп кыргыз тарапты комтөр кени боюнча келишимдин түзүлүшү менен куттуктады жолугушууда тараптар кызматташуунун приоритеттүү багыттарын атап айтканда ирригация айыл чарба жана энергетика тармактарындагы долбоорлорду ишке ашырууну талкуулашты тараптар мурда жетишилген макулдашууларды ишке ашырууга даярдыгын билдиришти финансы институтунун өкүлү республикага агробизнести өнүктүрүү күн жана шамал электр станцияларын куруу боюнча долбоорлорго консультативдик колдоо көрсөтүүгө даярдыгын белгиледи